Ардактуу көрүүчүлөр, эфирибизде Алтай Урлантабыз. Бизде студияда өзгөчө коногубуз бар. Таныштырганга даярбыз. Өзгөчө акыркы учурда актуалдуулук жаратып жаткан кесиптердин ээси сүрөтчү Темирлан Алдаяров. Саламатсызбы? Видеомейкер десек да болот, да? Саламатсызбы, Кутман таңыз менен? Саламатсыздар, Кутман таң. Кандайсыз? Кандай келип алдыңыз? Жакшы, буюрса. Сан. Негизи билесиңби, бул Темирлан мырзанын тууралуу уккан болсом, Кыргызстан курама командасынын өзүнүн футбол боюнча эң мыкты оператору десек болот. Негизи сөз башынан баштай турган болсок, бул жатка канча жылдан бери алектенип келесиз жана ошондой эле баягы Кыргызстан курама командасын кантип тартып калдыңыз, кандай кирип калдыңыз? Негизи видео тартып баштаганыма көп жыл болду, аябай. Чындайча айтканда 2006-2007 жылдан бери тартам, бирок чыныгы чыгармачылык чөйрөсүнө аралашып баштаганыма аз эле болду да. 3-4 жылдын тегереги болду, бирок эрте эле баштаганбыз да негизи. Ошол курама команда болсо ошол биз ал жака кызыккан үчүн иштеп берип ошо менен калып калганбыз. Азыр деле ошол жакта, буюрса, кызматтабыз. Негизи бул сүрөтчүлүк сиздин негизги кесибиңиз болуп саналат, э? Ооба, азыркы учурда эң негизги жумушубуз ушул видео боюнча да. Негизи эле Темирлан Алдаяров дегенде эле элди эле ушул ойлойт болуш керек, сүрөт, видео элестетипчи. Негизи сиздин жасаган эмгектериңизди эфирге чейин көрүп отуруп, мен байкадым да, бир өзгөчө стилде тартат экенсиз да, мындай башка сүрөтчүлөрдүн эмгектерине окшобойт. Ушул стилди сиз кантип тандап алдыңыз? Бул стилди тандаганда эле эмесмин, бирок өзү эле келип калды, э? Талант десек болот, э? Негизи башкалардан бири бирибиздики айырмасы болуш керек да, ошого аракет кылабыз да. Сиз эмнеңиз менен айырмалана алам деп айта аласыз башкалардан? Биздики баарыбыздыкы эле бирдей негизи, бирок боектордон болушу мүмкүн, же жасалаалардан, э, мындайча айтканда монтаждан болушу мүмкүн. Калган баардыгы эле бирдей жумуш. Сүрөт тууралуу көп сырларды билгибиз келип атат, бирок эмнегедир Темирлан мырза ачылгысы келип атат окшойт, э? Жана көрүүчү сүрөтчүлөр болсо билип албасын сырларыбызды, э? Негизи ушул азыркы учурда мисалы той топур башталып, азыркы учурда аябай көбөйүп кетпеди, күзмө ал келип калды. Анан азыркы учурда кандай тойлордон бошобой атасызбы, же клип тартып жүргөн учуруңузбу? Азыр таң атпай съемкага баратам дедиңиз, кайсыл жака бараттыңыз эле? Азыр ошо ролик тартмакпыз, аз көбүнчө ошо реклама, жанагындай маданий иш чараларды видео отчет кылып тартып берип атабыз көбүнчө. Клип деле көп азыр басым жасабай элебиз, көбүнчө ошо реклама, соц роликтер ушундайга. Мен билгенимден мындан 5-6 жыл мурда эле бул сүрөтчү деген кесип аябай деле актуалдуу эмес болчу да. Бирок акыркы учурда элдер эмне себептен көп сүрөткө түшүп башташты? Эмне болуп кетти? Негизи бул ар бир адам бизнес ачканда ошо реклама кылыш керек болуп, сөз ошо видеолорго тарттырып, бул жумуш менен байланыштуу да, ошо сөз качественный видео тарттырып реклама кылгысы келет да баары эле. Вот ошонун айынан уже бири бирине атаандашып тарттырып, ошо менен жумуш эме болуп калды деп ойлойм да. Замандын талабына жарашты дебейсизби? Ооба. Ар бир адамдын негизи кайсы гана жумушта болбосун өзүн кумир туткан адам болот эмеспи? Сизде да барбы? Сиз кумир туткан ушул именно ушу чөйрөдөбү? Бул чөйрөдө деле андай негизи жок экен. Мен эң мыкты дебизби? Жаштар Темирлан мырзаны кумир тутушу мүмкүн, бирок жок, андай деле эмес. Именно бул чөйрөдө андай деле ойлобоптурмун негизи, бирок көп эле клипмейкерлерди, видео тарткандарды биз карап
ошолордун артынан иш кылабыз негизи. Мындай интернет аркылуу болсо да карап үйрөнүп, бирок көмүр тутканда эле негизи пока жок экен да. Башка жерден көмүрлөр бардык кой. Мындай суроо болсун, мен сүрөткө түшкүм келет да. Ошол сүрөтчүнүн эмнесине карап туура тандоо жасай алам. Сүрөтчүнүн сапатына, боекторуна эң негизги көңүл бөлүш керек. Туура ракурс алышына. Меники көбүнчө бирок сүрөтчүлүк эмес, видео тармагында да ошон үчүн. Сүрөт деле көп тарткан эмесмин да, көбүнчө ошо видео боюнча. Видео тартып, сүрөт тартып жүрүп аябай кызыктуу учурлар көп болсо керек э? Көп учурлар көп, эң кызыктуу учурлар. Бөлүшө кетпейсиз мен. Кызыктуу учурлардан. Көп эле кызыктуу учурлар бар азыр эске келбейт. Балким бир съемкага келсеңиз, фотоаппаратыңыз күйбөй калган учурлар болду эле. Андай учурлар көп болот. Ошол кырдаалдан кантип чыгасыз? Оңой эле чыгабыз. Азыр андай учурда кошумча салып жүрөбүз дейсизби? Жок, айла жок болуп калат. Мисалы, баары калып калган флешкалар салынбай калган болсо алаксыз турабыз. Мындай учур болду беле? Бир видео тарттыңыз, анан ошо флешканы жоголуп жиберген. Бир күндүк мээнетти өлтүргөн күндөр болду беле деген суроо. Болгон. Бирок канча ушу акыркы Бишкекте иштеп жатканда жатканыма ушу 13 жыл болду. 2-3 жолу эле болгон да. Бирок андай кылбаганга аябай аракет кылам да. Болгон деле эмес да. 2-3 жолу болгон. Чоң сабак болгон да мага. Албетте биз сырттан мындай фотоаппаратты кармалоо эле сүрөт тарткан менен анын артында чоң эмгек жатат туурабы, жоопкерчилик аны алып келесиң, үйгө келип жасайсың, ал сүрөтүң жагабы, жакпайбы, бул деле аябай жоопкерчиликтүү жумуш десек болот. Ооба. Анан кийинки суроо ушул футбол тууралуу, Кыргызстан футбол жөнүндө сүйлөшөлү. Ошол курама командан тартып жүрөсүз, анан Кыргызстан футболуна курама командасы менен кайсыл өлкөлөргө чыгып келдиңиз? Азыр ушу жакында эле Араб Эмираттарына барып келдик. Курама команданын машыгыбызы менен жолдоштук беттештерге оюндар болду. Ошолордон видео отчетторду тартып элге жеткизгенге аракет кылып атабыз. Ташкентте болдук. Ошол азырынча ошол жактарда эле. Билесиңби, кесиптеш, Барселона командасы бизге келгенде ошол Темирлан мырза тартып жүргөн. Анан ошол Барселонадагы эң баягы белгилүү футболчуларды тартып жүрүү бул өзүнчө сыймык болсо керек деп ойлойм. Албетте, биз жөн жерден чакырган жокпуз Темирлан мырзаны студиябызга. Кайсыл эң белгилүү футболчуларды тарттыңыз жана кимдер менен сүрөткө түшкөнгө жетиштиңиз дейли? Ошо жанагы суроо ошол боюнча кумириңиз деген, негизи ошо футбол жакта да кумирлер. Анан былтыр жок, быйыл тарттык эмен футбол федерациясынын президенти дүйнө жүзү боюнча Инфантиньо келгенде ошолор менен чогуу жүрдүк. Сүрөткө деле түшкөнгө жетиштик, чогуу жүрдүк. Быйыл болсо ошол Барселона командасынын президенти жана мурунку оюнчулар Дэвидстер менен түшүп эле аттык негизи, чогуу да жүрдүк. Мунун баарына ошо кыргыз футбол союзуна да ыраазычылыгымды билгизем. Ушундай мүмкүнчүлүк берип атканына. Биз дагы аларга колдон келишинче кызмат кылганга аракет кылабыз. Демек бул Кыргызстандын курама командасында калышыңыздын себеби баягы футболго аябай кызыгыңыз болгон үчүн десек болот. Ооба, ооба. Кайсыл футболчуну күмүр тутасыз? Эми баары эле билет болуш керек. Баарыныкы экөө эле да мындай Месси, Криштиану Роналдо деп коет го. Биз ошо Роналдого эле болеть этебиз. Дагы ошону тартабызбы деген
энергиялерибиз бар а. Кыялдарыбыз. Аз кичине Азияга жакындап келет па? Ал жакында эле Тажикстанга келет экен. Балким может тартып калабыз. Сонун экен. Кыялдар орундалат. Сөздөрдө. Ушул кесиптин кыйынчылык тараптарына да бир көз чаптыралыгы. Ушундай кыйынчылык учурлары болду беле? Кандай жоопкерчилик жүктөлгөн сизге? Кыйынчылык учурлар көп эле негизи. Оңой көрүнгөн менен ортодо бул жумушта кыйналган учурлар болгон. Кандай учурларда? Аппаратураларыбыз жок. Бишкектен ошо токмокко чейин барып арендага алып, ар кайсы жерден издеп ушундай учурлар көп болгон. Иштеги келбей ушундай катуу кыйналган учурлар болгон, эми техника жокунда айна. Азыр Кудайга шүгүр жакшы техникалар чыгып атат. Көп жылдардан бери сүрөт тартат экенсиз. Эмгектериңизге карасак, көз чаптырсак мындай профессионалдуулук сезилет да. Анан азыр ушул кесипти аркалаган жаштар аябай көп. Ошолорго эмне дейт элеңиз? Ошолордун эмгектери сиздин купуңузга толо алабы? Ооба, толот. Анткени азыр аябай жаштар көп чыгып келдат. Биз тааныган эле энилерибиз бар. Кыргызстанда аябай күчтүү клиптерди тартып жатышат. Аларга ийгилик каалайбыз. Сыймыктанабыз. Сыймыктанган энилерибиз бар. Сүрөттүн келечеги кең, э? Кең албетте. Дагы алдыга койгон пландарыңыз тууралуу да сүйлөшө кетелик. Бир суроо берип кетейин, сөзүң аралжы. Ушул баягы өзүнүн жумуштарын карап көрсөңүз, көпчүлүк биздин эстрада жылдыздардын дагы клиптерин тартып берген ушул Темирлан мырза болот. Анан ошолордун арасынан кимдин клибин эң жакшы тарткамын деп өзүңүздүн копоңузга толдум. Нурлан Байкенов болуш керек, э? Акыркы өмүр чыгармасын ба? Эми баардык эле жумуштар купулубузга толот. Аракет кылабыз. Ошо бирчи байкелерибизге жакканына аракет кылабыз. Алардын купулуна толуп, ыраазычылыгын билдирсе деп эле колдон келишинче аракет кылабыз. Бардык эле жагат негизи. Ар бир тарткан жумуш өзүнчө. Ооба. Сонун. Анан негизи Темирлан мырзаны билебиз. Бул Нурлан Алдаяров агабыздын бир тууган иниси болот. Анан ошол үй бүлөдө негизи эле чыгармачылык жаатта көп жүрүшөт. Анан үй бүлөдө дагы мисалы меникин тартып бербейсиңби деген суроолор болот. Болот, андай. Жакында эле Кочкордон жаңы клип тартып келдик. Бирок эмнегедир көп убактыбыз болбойт. Өз мен деле айтам, тарталы деп. Бирок баягы убактыбыз туура келишпей калат көбүнчө. Болгону бир тууганыма ошо 2-3 жолу клип тарттык. Буюрса ал да тартабыз. Маша. Сонун экен. Сөз улайлы. Бизге берилген убакыт дагы акырындан аягына чыгып баратат. Келиңиз, сизге эркин микрофон сыналы. Так, эркин. Ошо бардык сиздердин жамаатыңыздарга да ыраазычылык билдиребиз. Жалпы кыргыз элине кутман таң. Ийгиликтерди каалайбыз, көңүлдүү күн каалайбыз. Силерге да чоң рахмат. Чоң рахмат сиз да бизге атайын убакыт бөлүп келип бергениңизге. Биз ардактуу көрүүчүлөр, бүгүн конокто видеомейкер десек болот, Темирлан Алдаяров конокто болду.